Биздин үй бүлө көп жылдан бери бодо малды көбөйтүп, аларды багуу менен алектенип келе жатабыз. Менин уулум 7 жашта. Мен анын жакшы билим алышын жана келечекте көптөгөн мүмкүнчүлүктөргө ээ болушун каалаймын. Жайлоодогу бала бакча колубуз бошобой жатканда балдарыбызга кам көрүп, бизге жардам берет. Ошондой эле балдарга келечекте жардамы тие турган маанилүү жумуш. Айылдан алыс болсок дагы, балам жаңы нерселерди үйрөнүп жатканына кубанычтамын. Жайлоодо алар кадимки бала бакчадагыдай эле баардык нерсени жасай алышат: окушат, ойношот, башка балдар менен баарлашат жана достошот. Бала бакча бизге балдарыбыздын эрте өнүгүүсүн кантип колдоо керектигин түшүнүүгө көмөктөшөт. Бул бала бакча бизге чоң жардам берип жатат жана балдарыбыздын өнүгүүсү үчүн ушундай сонун мүмкүнчүлүк болгонуна биз абдан кубанычтабыз.